Мен кыз алакачынын курмандыгы болом десем жаңылышпайм. Бир эле жолу көрүп жолдошум алып качып кетип алган. Мен кыз алакачынын курмандыгы болом десем жаңылышпайм. Келин болуп баргандан баштап бир ай 15 күндөн баштап эле кол көтөрүп баштадым ага. Ушу акыркы кол көтөрүүлөрү, акыркы ургандары, акыркы коркутуулары ошол үйдөн өзүңүн эркиң менен чыгып кетесиң, болбосо өлөң чыгат деген сөздөр болду. Тымдан ата энем менин кызым деп бир жолу кабар алган жок. Чыккан кыз чийден тышкары болуп ушу күйөөм менен жашасам болмок дегендей тышкага алып барып атат да. Эми күйөөм мени кабыл албаса мен аны менен жашай албайм. Достор, бүгүнкү чыгарылыштын карманы тилекке каршы эки буту баспай калып майып болуп калган карындашыбыз жөнүндө. Эки баланын апасы. Бул карындашыбыз өзүнүн айтымы боюнча күйөөсүнөн ур токмокко алынып жатып таяк жеп жүрүп эки буттан баспай калган. Эки буту баспай калгандан кийин муну майыпсың деп басынта беришип кыскасы үйдөн кууп чыгышкан. Азыр эки кыз менен Бишкек шаарында ушул Ак Босого жаңы конушунда жашап жүргөн учуру бир тикмечү цехине кирип алып ошол жерде иштеп күн кечирип жүргөн кези. Бул жолдошунан ажырашып кеткенден кийин өзүнүн дагы ата энеси бул кызды кабыл албай койгон. Эмне деп? Бир элге тийип чыккансың, кайра эле жолдошуң менен жашай бербейсиңби деген сыяктуу кылып бул келинди кайра үстүнөн басынта беришип ушул акыбалга бул келинди азыр алып келип койгон учуру. Качанкыга чейин ушундай аял затынын укугу мындай ылдыйкыга чейин басылып жүрө берет. Биз эмне дагы деле илгерки Кыргызстанда жашап атабыз. Эле чыгып алайлыбы? Мына ысылдап ыйлап качып турула кызым. Рабия тиги курканга. Рабия берип кой. Жумушка кетип атам. Отурмуш сен неге таш борсуң? Таш борсуң сен неге таш борсуң? Эртең менен 8:30 жумуш убактысы башталат. Азыр канчанчы этажга чыгып баратабыз? Азыр 2-нче этажга чыктык. А сиз канчанчы этажда иштейсиз? Мен 3-нче этажда иштейм. Ошентип келем жумушка. Кээде он мен 20 минут иштеп кечигип келем. Анан жумуш бүтөрүүдө ошону отработка кылып берем. 20 минут 10 мүнөт иштеп ишинса айлыгымды адалдап алып кыздарыма адал оокат берейин деп эле. Азыр биякта канча айлык алып атасыз ушунда? 12 9000 8000 ушундай айына. Сен неге таш борсоң? А бул жерде иштеп атканыңызга канча болду? 6 ай. Ну февраль болсо 6 ай болот. Мен Ата Мырза кызым Нуркан. Өзүм Жалал Абаддын кыз улум. Жалал Абад областынын Алапка районунун Коштерек айылынан болом. Ден соолугума мүмкүнчүлүгүм чектелип калганына байланыштуу азыр эки кызга да татыктуу тарбия бериш үчүн бир жерде эле отуруп мүмкүнчүлүгү чектелип калды деген сөздү деген статусту албоо максатында өзүмдү жана кыздарымды жакшы илим алып жакшы чөйрөдө өсүүсү үчүн ошо Бишкек шаарына келип кошумча жумуш менен жумуш кылтам. Урматтуу президент, мени турак жай менен камсыз болсун деген чечим мына ушул кезге чейин иштеген жок. Ушул маселени дагы бир жолу өзүңүз карамагыңызга алып мыйзамдын чегинде турак жай менен камсыз болуума жардам берүүңүздү суранам. Мен ден соолугум чыңын алтысан маман сулуу белимде күчүм барында татынакай эле маалымда бир эле жолу көрүп жолдошум алып качып кетип алган. Мен кыз алакачынын курмандыгы болом десем жаңылышпайм. Мен жолдошум менен 9 жыл 4 ай 10 күн жашадым. Мына ушул жашап жаткан аралыкта ошол кол көтөрүүлөрдүн артынан мына ошол деңгээлге жетип келдим. Ооба, келин болуп баргандан баштап бир ай 15 күндөн баштап эле кол көтөрүп баштадым ага. Ушу акыркы кол көтөрүүлөрү, акыркы ургандары, акыркы коркутуулары
ошол үйдөн өзүң эркек менен чыгып кетесиң, болбосо өлөң чыгат деген сөздөр болду. Дайыма уруп жана кылганда сен атаң андай, сен апаң мындай, атаңдын колунда эч нерсе келбейт, сенин кимиң бар деген ушундай сөздөр айтылчу. Мен жолдошум менен 9 жыл 4 ай оңой жашадым, бирок чындыгында артымдан ата-энем мен кызым деп бир жолу кабар алган жок. Азыр ата-энем дагы ушу жолдошум менен жарашып жашасаң болмок деген сөздү кармап атат. А ошол сөздү кармап, мына эки кызды дагы апам карабайм деп дегенден анан мен алып келдим да бул жака. Ага, эми ата-энемдин чечими мен бир нерсе дей албайм, бирок инсан өзү үчүн деле мындай жашаш керек да. Инсан өзүнүн мындай укугу деле болуш керекпи дейм да. Биз канча жашайбыз эч ким билбейбиз, бирок бир саат жашасаң деле ошол жашоодо мындай маңыздуу жашап калыш керек да. Ага, ата-энем чыккан кыз чийден тышкары болуп ушу күйөөм менен жашасам болмок дегендей точкага алып барып атат да. Эми күйөөм мени кабыл албаса мен аны менен жашай албайм да. А ушул кезге чейин деле кетирүүнүн айла амалын кылып көрбөгөн кордом калбады да жолдошумдан. Эгерде мен жалган сүйлөп жаткан болсом, мага 6 кошунам тик кат жазып бербейт болчу. Кошуналарыман ушул кезге чейин деле азыр деле карым катнаш кылып Бишкекке келсе чайга чакырышып ушинтип турат жолдошум менен жашаган кошуналарым. Ушул күнгө чейин деле сүйөз болуп турушат. Кантип атасың, кандай болуп калдың, сенин келечегиң бар деп мотивация берип туш тараптан колдоп иштеп турат. Менде байке да жок, эне да жок, биз 5 кызбыз. Эжелерим дагы азыр ошо ата-энемдин сөзүнө мындай жан баскандай болуп атат. Эми мен ушул жолго жалгыз чыктымбы, значит аягына чейин жалгыз эле күрөшкөнүм туура го дейм да. Баягы кыргыздын эски сөзүнө эски кандыл салттарына бекем карман атышыптыр да. Ооба, эми тийген кыз суудай каатып таштай сиңиш керек деп ушинтип атат. Мен жашаса жашап деле кетем жолдошум менен, ушинтип таяк таянсам деле, башка алсам деле. Эми жолдошум менен кабыл албаса мен кайта кайта барып жалынгандын кажети жок да. Адам өзүн баркында эле билиш керек экен да. А жолдошуңуз сизди азыр мындай майып болуп калды деп кабыл албайт а ошондо? Ооба. Мына эки кызымдын көзүнчө деле постоянно ооруп. Мыйзам боюнча сиз жолдошуңуз менен 2 жолго түшкөндө балдардын анан сиздин ошол жерден сизге өкмөт тараптан жолдошуңуз менен негизи жашап атканда эмненин баарын топтогон болсоңуз теңге бөлүп берчү эле, ошол маселе кандай болду? Ошол маселе боюнча азыр иш алып барып атабыз адвокатым менен. Адвокатым буга чейин деле январдын башында айылга келсең ушу бул мыйзамдын чегинде гражданский сүйлөшүү деген бар, ошондой кылып жолдошуң менен сүйлөшүп мал мүлктү ортодо эле тууган урукка салып эле кылган эмгегиңе күйөөңдүн участкасын жакшынакай болуп бөлүп эле алгыла сотко жеткизбей деп ушинтип жол көрсөттү. Эми чоң эле киши айтып атса жок дейм да. Анан барганыбызда ал эметип койду да, эч нерсе бербейм, ошо атам подарка кылган машинаны дагы бербейм деп ушинтип койду да. Атам колуна эметип кыздарымдын энчелерин сатып 50 000 акча алып барып берип мен машинаны полный сатып алдым деп ушинтип койгон экен да. Азыр чоң кызым төрөлгөндө атам бир үй энчелеп берген, ошо 9 жылдан бери бир үй бир торпогу менен эле төркүнүмө кайтып барды да.